Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Эгер сиздер жумуш издеп жүргөн болсоңуздар, анда жумуш бар. Санкт Петербург шаарында рыбный заводко жумушчулар керек. Вакансиялар тууралуу айта кетейин: грузчик, фасовщик, комплектовщик жана ошондой эле оператор конвейерной линии керек болот. Ал жерде айлык маянасы тууралуу айта кете турган болсом, 100 000ден 140 000ге чейин. 6-1 иштейсиздер же болбосо 5-2, без выходной иштесеңиздер деле болот. Тез Базар KG YouTube каналынан келгендер үчүн бир жакшы шарттары бар. Биз аркылуу келе турган болсоңуздар, сиздерге билетти биз өзүбүз алып беребиз бекер, аэропорттон бекер тосуп алабыз, спецодежданы бекер беребиз, үч маал тамак ашты дагы бекер беребиз жана ошондой эле регистрация, медосмотр документтердин баарын сиздерге биз бекер толтуруп беребиз. Сиздерден болгону иштеген эле желание керек болот. Эгер ушул вакансия сиздерге жаккан болсо, экранда көрсөтүлгөн номерлерге кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик! Клиника Асмед жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө жаңы, акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз: Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фонвизинская, улица Милашенкова, 3К1. Байланыш номеру: +7 915 227 00 05. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү, 9. Байланыш номеру: +7 925 088 02 02.